Саламатсыздарбы, урматтуу команда, урматтуу Атоми компаниясынын лидерлери жана ошондой эле Instagram катталуучуларым. Бүгүн мен Атоми компаниясынын система для интимной гигиены отношений ATM деген названиясында интим келди для мужчин и женщин. Колдонсо болот, ошол боюнча кысача маалымат берейин деп чечтим. Мен өзүмө заказ кетиргем жана апама алдым. Вот көрүңүздөр, вот использовать для очистки чувствительных зон для мужчин и женщин деп көрүңүздөрбү? Производство вот Кальмар, Корея деп турат, Южная Корея деп турат. 200 коробкасы сонун экен, карасаңызчы. Коробкасындагы сонун прочный, аябай сапаттуу экенине билинип турат. Аябай сонун. Вот 200 грамм. Удобный экен аябай. Көрүңүздөрбү? Кореядан. Made in Korea деп турат, көрүңүздөрбү? Чындыгында аябай сапаттуу сонун экен. Удобный. Бул жакта деген составтарында көптөгөн 50 ашык натуральный компоненттер бар. Бул премиум люкс класстагы продукциялар. Южный Корея сапаттуу. Өзүм биринчи жолу колдоном, буюрса. Вот составында 8 натуралдык травалар турат. Бул ромашка, розмарин, плоды кохии, шмелик, пупырник, японский, бархат, амурский, шалфей, павелика жана башка, порошок листьев зеленого чая, светки базилика жана башка, толтура или ашык натуральдык компоненттерден турат. Комплекс восточных трав, вот, натуральный аромат абдан сонун экен да. Составында буюрса мен колдоном. Мастерке дагы бул болгону 400 рублей турат для катталган Атоми компаниясына катталган дары үчүн. Ошон үчүн сиздер дагы заказ кылып өзүңөргө алып алыңыздар. Баарыңыздарды Атоми компаниясынын продукцияларына чакырам. Алганга абдан сапаттуу, жогорку сапатта премиум люкс класстагы продукцияларды алыңыздар.